Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги, Президенттин Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү, Жети Өгүз райондук мамлекеттик администрациясы, чет өлкөлөр менен кыргыз достук коомдор бирлиги, «Кайрат кыргыз» чыгармачылык борбору тартуулайт. Жети Өгүздө аймак ышкыбоздору 2024 сегизинчи эл аралык сынак фестивалына чакырат. Республиканын жана чет өлкөлөрдөн келген ыр, бий, аспапта ойноо, театр, цирк, көркөм сүрөт, скульптура боюнча искусство чеберлери өз өнөрлөрүн сынга коет. Улуттук нарыкты өнүктүрүп жайылтууга багытталган достук фестивалы Жети Өгүз районунун Ак Дөбө айылында 25инен 30-июлга чейин көлдүн жээгинде өтөт. Сурап билүү телефону: 0702 91 35 69. Сынакка катышууну каалагандар 15-июлга чейин билдирүү калтырса болот.